Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, биздин кайрымдуу демөөрчүлөр, өзгөчө ушул биздин дарыгердик кызматта эмгектенген биздин агаларыбыздын, эжелерибиздин эмгегин баалаган биздин Америкадагы мекендештер, сиздердин колдооңуздар менен бир эле Ошко эмес, Кыргызстандын жети областындагы больницаларга аз да болсо дагы өзүңүздөрдүн колдооңуздарды көрсөтүп келатасыздар. Ош областынын областтык ооруканасынын мына зам директоруна буюрса, клипатор аппаратын эки үч штук алып келдик. Буюрса, ушул агабызга тапшырып жатабыз. Ушул биздин ушул ден соолук кербенин колдогон Америкадагы биздин демөөрчү ага эжелерибизге терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин демөөрчүлөр, эң биринчиден мен кайрылып кетет элем, силерге терең ыраазычылык билдирем. Мына «Элим барсыңбы» коомдук фондго, ошондой эле ошол «Элим барсыңбы» коомдук фондунун демөөрчүлөрүнө. Сиздер абдан жакшы иш кылдыңыздар. Бизге бүгүн аябай керек болуп атты эле клипатор аппарат. Бул ушул эме, эндоскопиялык жол менен операция жасалат, мини инвазивный операция деп коет, ошондой операцияларды жасайбыз, малотравматичный. Мындан азыр эми дүйнө жүзүндө баардык өлкө, мамлекеттерде 95% операциялар ушул эндоскопиялык жолдор менен жасалып атат. Ушундай клипатор деп коет, клипаторубуз бузулуп калды эле. Сиздерге кайрылсак, жок дебей, ушундай бат аранын ичинде ушинтип жардам бергениңиздерге биз терең ыраазычылык билдиребиз. Бул клипатордун жардамы менен өт алынат жана башка ушу гинекологический ооруларга дагы колдонобуз. Каерде канай турган болсо, ошол бир нерсе чыга турган жерлердин баардыгын ушул клипсти коюп, ошол менен биз эме кылабыз, жардам көрсөтөбүз да. Абдан чоң аппарат. Сиздердин жардамыңыздар убагында тез келди. Биз сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ушундай кылабыз дагы. Азыр жанагы кассета болбойт экен да. Бене жумшак болот да. Ткань да. Көрдүңбү? Аяктан оор иштеп чыгат да, ошол жактан эметип кетпеш үчүн азыр эмнеден кесип коебуз. Мына бияктагы сабап кетпеш үчүн, а бул бияктан чыгып кетпеш үчүн болду. Эмнеден кесип коебуз. Э, байке, жанакы эки темир калып кетеби серьезно эле? Ооба, ал Заңдабайбы? Заңдабайт, бул атайын ушуга неметилген неме да.